Өзбекстан Республикасында жумушчу сапары менен жүргөн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Осака шаарындагы УЗ Auto Motors акционердик коомунун заводундагы өндүрүш процесси менен таанышты. Өндүрүш менен таанышуу учурунда Акылбек Жапаров Осака шаарындагы автозавод инвестиция тартуунун жана өндүрүш процессин эффективдүү уюштуруунун жакшы үлгүсү экенин белгиледи. Эки өлкөнүн соода экономикалык байланыштарын өнүктүрүүнүн алкагында өнөр жай кооперациясын жайгаруу зарыл. Бул багытта алгачкы кадамдар жасалды. Мындан ары түзүлгөн келишимдерди жакын арада ишке ашыруу максатында УЗ Auto Motors заводу менен өзара пайдалуу кызматташуунун темпин жогорулатуу гана керек деп белгиледи ал. Маалымат үчүн Осака шаарындагы заводдун курулушу 1994 жылдын июнь айында башталган, 1996 жылдын март айында ишканада Damas унаасын чыгаруу башталган. Учурда ишкананын конвейеринен Chevrolet бренди менен Spark, Nexia, Cobalt, Lacetti, Gentra, Damas, Labo, Malibu, Tracker, Equinox, Trailblazer, Traverse жана Tahoe сыяктуу автоунаа үлгүлөрү чыгарылууда. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди-чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 +7 999 997 46 76. Өткөн жылы завод 327 000 автоунаа чыгарса, быйыл 400 000 чейин автоунаа чыгаруу пландалууда.